Сулайманов ынтымақтастықтан Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың Қырғыз Республикасына болған ресми сапарын алқағында президенттің осы облысындағы ұйғарым құқықты өкілінің аппараты менен Қазақстан Республикасының Түркістан облысының акимиятының ортосындағы қызметташтық жөнінде меморандумға қол қойылды. Екі тарапты қол қойылған келісімдерде социалдық, экономикалық, мәдени, спорт және басқа бірнеше бағыттар бойынша қызметташу жүргізілген. Негізгі мақсат өз ара алақанындағы да бекемдеу болып саналады. Кызматташуу алкагында эки тараптуу туризм тармагын өнүктүрүүгө басым жасалууда. Казакстандын Туркестан облусу Борбордук Азияда туристтерди эң көп тарткан ири облустардын катарында 1500 жылды карыткан тарыхый шаарга жакында Ош облусунан атайын делегация барып туризмди өнүктүрүү боюнча тажрыйба алмашат. Казакстанда Казакстан мамлекетинин Туркестан облусу бүгүнкү күндөгү өзүнүн ушул туризмди тартуу боюнча туризм боюнча алдыга кетип туруп ошо Казакстан мамлекетинде. Ошол эле мезгилде ошо биз Кыргызстандан туристтерди алып барып, ал жактагы Казакстан жарандарын биздин облуска алып келип, биздин өзүбүздүн кооз жайларыбызды, ошондой эле мына Сулайман тоону, Өзгөн шаарындагы мунараны көрсөтүү иретинде ушундай келишимдерге биз кол коюлдук да. Өз кезегинде Ош облусу да Казакстандын саякатчыларды Кыргызстанга тартуу боюнча аракет жасоодо достук келишиминде көрсөтүлгөндөй алгач эки тараптуу жол картасы түзүлөт. Ага Сулайман тоо, Өзгөн мунарасы, Апшырата шаркатмасы жана башка түштүк аймагынын эң кооз уникалдуу жерлери киргизилет. Эксперттердин баамында туризм жаатындагы өз ара келишимдер сөзсүз натыйжасын берет. Ош облусунда быйыл туристтерди тартууга багытталган иш аракеттер арбын. Анткени акыркы эки жылда Кыргызстанга анын ичинде Ош облусуна келген туристтердин саны кыскарган. Буга биринчилерден пандемиялык кырдаал түрткү берсе, экинчиден туристтик компаниялардын тейлөө маданияттарын акырындык менен жанданып бара жатканын да дешет адистер. Ушундай даже тренингдерди өтүп атабыз. Бизди маркетинг кылып туруп, сервисти жакшылашка водителдерге мына Кызыл Айдын сертификаттарыны алып бериштин тренингдерин өтүптү. Даже бизде туризм бизнестеги водителдер ошол международный сертификатты алып, ал өзү 6 айдан 9 ай ошол машиналарына илип коюп, ошол көрсөтүп, мен биринчи жардамды кыла алам, мен машинам санитарный нормага септик бардык жок бар деген тренинг. Гостиницалар бардыгы ошондой тренингди өттү. То есть ушул туристтин коопсуздугунан кыжалат болгондо биз ушулар сабактарды өткөнбүз, бизде бүт жакшы, бизден эч кандай бир оору жугузуп албайсыздар деген максатында ошол тренингдер сервис деп ошол жагынан багыт кылынып атат да. Бизде жакшы ниет бар, буюрса быйылгы эмес, быйыл да ушундай бир маркетингдин аркасынан поток келет, бирок эмдиги жылына бир жакшы буумга чыгарабыз деген бир чоң максат бар. Эки тараптуу достук келишиминде туризм тармагынан сырткары маданий жана спорттук иш-чараларды өткөрүү да пландалган. Ага ылайык эки облуста бири-биринин маданиятын таңазалаган фестивалдар өткөрүлүп турмакчы. Айжаңыл Турдумаматова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош шаары.